Propaganda деген эмне? Анын курманы болуп калбоо үчүн эмне кылуу керек? Пропаганда бул коомдук аң-сезимди манипуляциялоо максатында көз караштарды, фактыларды, аргументтерди, көнчө ушактарды, бурмаланган маалыматтарды же атайлап жалган маалыматтар атуу. Анын кандай кесепеттери болушу мүмкүн? Пропаганда жеке бир адамды даңктап, аны көкөлөтүп, таанымалда кылып салышы мүмкүн. Же тескерисинче адам тууралуу жалган маалыматтар анын кадыр баркына шек келтирип, аны уят абалга да салып коюшу мүмкүн. Бул бир гана адамдын мисалында болду. Бирок пропаганда чоң масштабта колдонулса, ал дүйнөлүк согуштардын болуусуна себепчи боло алат. Кайсы бир улуттун геноцидке кабылуусуна да шарт түзүп берип коюшу мүмкүн. Мындай жагдай тарыхта болуп өткөн. Мисалы, нацисттик Германиянын согуштук аракеттерин баштоодо Адольф Гитлердин пропагандага көңүл бургандыгы немис халкынын аң-сезимин бир багытта бурууга өбөлгө түзгөн. 1933 жылы Гитлер Жозеф Геббельс башчылык кылган пропаганда жана элге билим берүү министрлигин түзгөн. Министрликтин милдети нацисттик идеяларды искусство, музыка, театр, кино, китептер, радио, окуу куралдары жана басма сөз аркылуу элге кеңири жайылуу болгон. Анын артынан ошол кездеги коомдо немис улут биринчи сортто болот. Башка улуттарды душман катары көрүүнү аң-сезимде калыптандыруу ыкмалары колдонулган. Еврейлер, жөөттөр биринчи душман экенин алар ар түрдүү ыкмалар менен ишке ашырышкан. Маселен, карикатура, атайын тартылган фильмдер, көчөдө илинген дуал газеталары, басма сөз, радио аркылуу душман деген түшүнүктү сиңдирген. Мунун кесепетинен 6 миллионго жакын еврей кырылган. Бул тарыхта эң чоң геноцидтердин бири болгон. Пропаганда ар түрдүү максатта колдонулат. Аны эки түргө бөлүп кароого болот: позитивдүү жана негативдүү. Позитивдүү пропаганда. Позитивдүү пропагандынын максаты билим берүү, коомдогу байланышты жана ынтымактын деңгээлин жогорулатуу. Адамдарга жалпы кабыл алынган баалуулуктарды, билимди жана сергек жашоо образын жайылтуу. Конструктивдүү пропаганда коомду манипуляциялабайт деп айтуу мүмкүн. Ал жарандардын жыргалчылыгын жогорулатууга багытталат. Позитивдүү пропагандынын мисалдары: спорттуу жана активдүү жашоо образын жайылтуу. Көз карандылыктан, жаман адаттардан, жүрүм-турумунан баш тартууга көмөктөшүү. Дени сак тамактанууну жайылтуу. Жалпы адамзаттык руханий баалуулуктарды пропагандалоо. Коопсуз секс жөнүндө жаштарга маалымат берүү. Чынында бул маалыматтарды баары эле билет. Мисалы, спирт ичимдиктерин ичүүгө караганда спорт менен машыгуу ден соолукка пайдалуу экенин түшүнөбүз. Бирок эмнегедир спорт залдарга караганда барларда дайым эле көп адамдар болот. Демек, конструктивдүү пропаганда ар бир заманбап коом үчүн зарыл. Ал эми негативдүү пропагандага саясий пропаганда, согуштук пропагандаларды киргизсек болот. Анын арты көпчүлүк учурда жакшылык менен бүтпөйт. Сөзсүз бир тарап жабыр тартып окуя аяктайт. Пропагандынын курманы болуп калбоо үчүн эмне кылуу керек? Биз маалымат доорунда жашап жатабыз. Ошондуктан эмнени, кайдан үйрөнүп жатканыбызды кылдаттык менен көзөмөлдөшүбүз керек. Ушундай көзөмөлдүн арты менен гана үгүттөөдөн жок дегенде минималдуу коргонуу мүмкүн. Кандай маалыматтарды окуп, угуп, көрүп жатканын көзөмөлгө албаган адам өзүндөгү көз караштардын кандайча калыптанып жатканын байкабай да калат. Мындан тышкары, билимди кайсыл жактан алып атабыз? Анализдеп, критикалык ой жүгүртүүнү өнүктүрүү маанилүү. Ал эми келген маалыматты сын көз менен түшүнө алган адам үчүн бул эң маанилүү тезистердин бири. Пропагандалык таштандыларды башыңыздан алып салуу аны таптакыр киргизбөөгө караганда алда канча кыйын экенин унутпаш керек. Немис саясатчысы пропагандист Адольф Гитлердин ишенген өкүлү Йозеф Геббельстин ар кандай пропагандынын эң коркунучтуу душманы интеллект деген сөзү ар бир адам пропагандынын курманы болуп калбоодо интеллектти өстүрүүсү зарыл экендигин көрсөтөт. Андыктан маалыматка сын көз караш менен караганды унутпаңыз. Эгерде видео жакса лайк басыңыз жана биздин баракчага сөзсүз түрдө катталыңыз.